Келгиле анда эмесе, эми туура максат койгонду үйрөнөлү. 2023-жылга болгон максатыңар кандай? Мен саякаттагым келет да. Сонун максат экен. Эң биринчиден, загран паспортуң барбы? ID карт менен киргизбейби? А мен болсо миллионер болгум келет, байып. Качан миллионер болосуң? 100 жылдан кийинби, 50 жыл, 10 жыл, 5 жыл, бир жыл, канча убакытта? Кудайым буюрса, болом да. А мен болсо жөн эле бактылуу болгум келет. Күйөөгө чыктың беле? Жок, эми нормальный эч ким жок болуп атпайбы, пока күтүп атам ошо. А мен болсо арыктагым келет. Эми арыкташ үчүн мындай физкультура, правильное питание керек да, барбы ошондой жашоодо? Ооба, мына капустасы, авокадосу бар. Стоп, мындай болбойт. Максат деген конкретный, измеримый, достижимый, значимый, ограниченный во времени. Ушундай талаптар менен максат жазабыз. Максатты туура коюп, ушул максатка оңой.